Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 12-ноябрь. Мына ушинтип күз аяктап бараткан учур, суук түшүп калды айланага. Биз болсо кыскача тыныгуудан кийин кайрадан Ош Жапалак унаа базарындагы түрдүү унааларды тартып чыгарууну баштадык. Иш сапарыбыз менен Кыргызстандын ар кайсыл аймагында болуп калдык, ошон үчүн тарта албай калдык, кечирим сурайбыз. Бирок биз кайрадан таштап койбостон улантып, сиздер үчүн унааларды тартып баштадык. Алгачкы сиздер үчүн жүк ташуучу унаалардын катарына кирген Портер бирлерди тартып баштайлы, андан кийин башка унааларды дагы тартып чыгарабыз. Кезек кезеги менен көрөсүздөр, урматтуу көрөрмандар, бизден алыстабаңыздар. Сиздер үчүн Портер бирлерди баштадык. Алгачкы эле унааны баштайлы. 99-жылы чыгарылган Портер 1, 2,5, кыймылдаткычтын көлөмү 8-9 литр, расход кылат дейт. Коробка механика, телефон номерлери жазылып турат. Мегакомго дагы, Билайнга дагы ушул код менен байланыша бересиздер, мына номерлерди терип. Мына сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп коелу. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Дыйкандын колундагы экен. Мына ички салондорун бир сыйра көргөзүп коеюн. Лобовойлорунда трещина бар, мындай спальный бар экен, көрдүңүздөр. Ички салонун ал жак бул жагын көрдүңүздөр. Дыйкандын колундагы экен, сатыкка чыгарылыптыр. Баасы, мотор кандай? Жакшы. Баасы канча? 550 сурап атабыз. 550 000 сурап атат экен. Канчага бересиздер? Сүйлөшөбүз. Сураштыбы? Сурашты. Канча сурашты? 500гө сурады. 500 миңге сураптыр, 550гө болсо берет экен. 550ден түшөбүз. Түшөсүздөр, 550 миңден дагы түшүп берет экен. Байланышыңыздар, чалыңыздар. Ушул номерге байланышыңыз. Ушул Портер, байланышыңыздар. Бул жактан дагы бир Портерди көрөлү. 2006-жылы, 2,4, 7-8 литр, расход кылат деп жазып коюптур. 450 000 дейт баасы. Телефон номерлерин катырып алыңыздар монтип, андан кийин чалып байланышасыздар. Бир дөңгөлөктүү, арткы тарткычы жалгыз дөңгөлөктүүдөн, ортодон мындай кошулган окшойт да. Мынакей жүк жүктөөчү жайы, тиги бул жагы, салонду дагы көргөзүп коелу. Ассалому алейкум, ага, амансызбы, жакшысызбы? Мынакей ички салондорун өзүңүздөр көрүп тургандай, без спальный, спальный жок. Ага, 450 000 деп жазып коесуз, канчага бересиз? 400гөбү? 400 миңге берет экен агасы, байланышыңыздар. Жаңы болгон, бар жок. Мотору жаңы басылыптыр, мына. 400 миңге берем деди, телефон номерлерин байланышыңыздар. Биз кийинки портерлерге өтө берели. Бул жактагы портерлердин баасын сурайын десем, ээси жок экен, анан жазбаптыр баасын анын үстүнө, ошондуктан жыла берели. Эгерде портер саткан агалар, абалар, байкелер көрүп жатсаңыздар, баасын жазып койсоңуздар, могу ушинтип тартылып жатканда сатылып кетет. Көпчүлүк ушул жактан эле алып, азыр сатып жаткан учур. 2012-жылы, 2,5, жаңы экен жылы, 500 000 деп жазып коюптур, телефон номерлери турат бул жакта. Бир дөңгөлөктүү, арткы тарткычы. Ички салонун бир сыйра көрүп коелу. Ассалому алейкум, жакшысыздарбы? Ассалому алейкум. Ички салону таза, спальный жок экен. Будка кандай, будка? Жөнөкөй эле, простой эле. Баасын 500 деп жазып коюптур, канчага бересиздер? 450. Жок, ага, жетпейби? Келсе сүйлөшөбүз дейт. 500 000 деп жазыптыр, кеми бар экен. Телефон номерлерин бул жака калтырып коелу, көрүңүздөр, чалып байланышып ала бересиздер. Бул жактан дагы бир портерди тарталы. Арасында эмне таштап кеттиң, тиги бу десеңиздер, бул жактагы көп портерлердин ээси дагы жок экен, анан баасын дагы жазбаптыр. Ошондуктан аттап аттап карап, сиздерге ыңгайлуу болгонун тартып чыгарып атам, капа болбойсуздар. 2002 жылы, 2,6, баасы болсо 600 миң сом. Телефон номерлерин көрдүңүздөр. Бул жактан бир сыйра көргөзүп кетейин сырткы көрүнүшүн. Кош дөңгөлөктүү, арткы тарткычы. Ички салон. Ассалому алейкум, ага. Жакшысызбы? Сатылабы? Сатылат. Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Эшигин күчтүп алыпсыз го. Суук кирип кетпесин дедиңизби? Ооба да. Үшүгөн окшойт таза. Жок, үшүбөй эле, кулптанып азыр бияк түштүм эле. Канча деп атасыз? 600 деп атам. Канчага бересиз? Мотору кандай? Мотору кичине май жейт. Май жейби? Калган жагы дым, жакшы. Каяктан алып келдиңиз? Чоңолайдан алып келдим. Чоңолайдан келдиби? Көмүрдү ыраса ташыгандардан окшойт, же ташытпадыңызбы? Көмүр ташыды. Куу ишти кылыптыр да. Мына спальныйы бар экен. Мотор май жейт дейт, көрдүңүздөр, өзү айтты агабыз. Баасын канча кылып берем дедиңиз? Баасын эми түшүп берем. 600дөн түшүп бересиз. 600 депсиз. 600 дедим, 600дөн түшүп берем да. 600 миң деп коюптур агабыз. Мотору май жейт экен, калган жактары дың, сонун дейт. Байланышыңыздар, жакшы аласыздар. Ийгилик, ага. Могу номерлерге байланыша бересиздер. Мынакей дагы бир Портер, 2001 жылы, 2,6, кыймылдаткычтын көлөмү. Баасын көрдүңүздөр, 550 миң деп турат. Кош дөңгөлөктүү, сырткы көрүнүшү мына ушундай деңгээлде, краскаланбаган, таза, өзүнүкү. Эми таза десе, ушул таза деп атасыңбы дебеңиздер. Кээ бир Портерлерди атайын краскалап, ал жак бул жак кылып оңдогондо деле ушундай акыбалда эле оңдошот, ал эми кээ бирлери таза. Ассалому алейкум, кандайсың? Ден соолугуң жакшыбы? Ой, Ташкент го, ичи ысык ысык го. Мына ички салону, спальный жок, лобовойунда аз маз жаракалар бар. Мына жерде көрдүңүздөр, потолок таза, түшүп кетпеген. Баасы канча деп атасыңар? 550. Канчага бересиңер? Өзүң сатасыңбы же атаң барбы? Атам бар. Канчага бересиңер? Болушу 500. Болушу 500бү? Каяктан алып келдиң? Өзгөндөн. Өзгөндөн келдиңерби? Жакшы, ийгилик. Мотору жакшыбы? Мейли, ийгилик. Зыңк дейт, 500 миңге берем дейт. Мына номерлерге байланыш ала бересиздер. Мен дагы сиздерге арзаныраак Портерлерди караштырып атам бул жактан. А бул Портерге эмне дейсиздер? 2000-жылкы экен, 2,5, баасы 500 миң дейт. Телефон номерлери турат бул жакта. Кош дөңгөлөктүү, мына ушундай деңгээлдеги жүк жүктөөчү жайы. Ички салонун да бир сыйра көргөзөм азыр. Ички салону мына, потолок, спальный бар, лобовой таптаза, көрдүңүздөрбү? Баасына жараша окшойт да. Дагы чалып сурап көрүңүздөр, канчага берет болду экен. 500 миң деп жазып коюптур. Биз кийинки Портерлерге өтөйлү. Бул жактан дагы бир Портер тарта кетейин. 2001 жылы, 2,5, телефон номерлери жазылып турат. 680 миң дейт. Сиздерденби? Спальный бар, ички салону мына ушундай деңгээлде экен. Ээси жок болгондуктан сырттан эле тартып коюп атам, бирок баасын жазып коюптур. Негизгиси нарашкасын жүктөп, бул жака кош дөңгөлөктүү экен, көрдүңүздөр. 680 миң деп жазып коюптур баасын. Жакса эле чалып байланыша бериңиздер. 2001-жылкы, 2,6, 8 литр расход кылат дейт. Телефон номерлерин жазып коюптур. Портер негизинен жүрүп турган учуру, бул жактарга краска чачылып оңдолгон окшойт, мына өзүңүздөргө билинип турат. Кош дөңгөлөктүү, ички салонун көргөзө кетейин. Спальный жок, мына негизинен ички абалы жакшы. Баасын канча дедиңер? 670 боло турганыбы? Кеми бар да. 670 дейт, кеми бар экен. Сүйлөшөбүз дагы дейт. Чалып байланышыңыздар, жакшы, ала бериңиздер. Бул жактан бул Портерди да көрө кетели. Портер 1, 2000-жылкы, баасы 695 000 сом дейт. Кош дөңгөлөктүү, аркы тарткычы жана ошондой эле нарашкасын жүктөп коюптур. Ички салон ачык экен, бир сыйра көргөзүп кетейин. Салон таптаза, лобовойунда жаракалар бар аз маз, потолок жакшы, спальный бар, көрдүңүздөр ички абалын. 695 000 дейт, жазып коюптур, ээси жок экен бул жерде. Чалып байланышып көрүңүздөр, жакшы аласыздар, негизинен абалы жакшы экен. Дагы бир Портер 1-ди тарта кетейин, 2003 жылы, 680 000, телефон номерлери жазылып турат, 2.6 экен, кош дөңгөлөктүү. Ички салонунда бир сыйра көргөзүп коелу. Лобовой таза, потолок түшүп кеткен эмес, жакшы, спальный бар экен. Нак дыйкан машинасы, жууп нетип алып келген жокпуз. Мына ушу. Кайсы жерден алып келдиңиздер? Ноокаттан. Нормально түшүп беребиз, нормально. Мынакей. Клиент болгон болсо бизге дыйканчылык. Канча кылып бересиз, канча түшөсүз? Сүйлөшөбүз, түшөбүз. Мотору кандай? Жакшы. Мотору жакшы дейт, 680 000 деп жазып коюптур. Чалыңыздар, байланышыңыздар, баасы жакса ала бересиздер. Урматтуу көрөрмандар, бул жактан дагы бир Портерди тарта кетели. 2007, 2.5 кыймылдаткычтын көлөмү, 8-9 литр расход кылат, срочно сатылат экен. Телефон номерлерин көрүп турасыздар. Ал эми бул жакта 350 000 деп коюптур. Баасы арзан, көрдүңүздөр. Будкалуу, жөнөкөй. Односкатный, жалгыз дөңгөлөктүү. Жана ушундай эле монтип атайын үстүнө крыша кылып, мондай айнекче кылып жасап койгон. Буга жанагы тай пай же болбосо башка нерселерди ташсаңыз болот. Эми жүк ташуучу унаа, жүк ташуучу да каалаган нерсени ташый бересиздер. Ички салонун көргөзүп коеюн. Спальный жок, ички абалы полный таза экен. Баасы болгон 350 000 деп коюптур. Арзан, көрдүңүздөр. Чакса эле чалып байланышып ала бериңиздер. Дагы бир Портер 1-ди тарталы. 2006 жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 2.6, баасы болсо 350 000 дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Арзан арзан портерлер бизде. Көрдүңүздөрбү? Российский номерде экен, Орусиянын номеринде. Жалгыз дөңгөлөктүү, жүктү чөзүүчү жайы мына ушундай деңгээлде. Спальный жок, күчтөп коюптур. Баасы 350 000 экен. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Арзан арзан портерлер барбы иним деп өткөндө агаларыбыз, байкелерибиз сурап жаткан. Ушул портерлерди жакшы көрүңүздөрчү. Болбосо дагы тартып чыгарабыз. Дагы бир 174 ту портерди тарталы. 2000 жылкы. Срочно сатылат экен, баасы 620 000 сом. Бул жакта мына документтер менен даяр экен. Сырткы көрүнүшү кош дөңгөлөктүү. Жүк жүктөөчү жайларын көрдүңүздөр. Ассаламу алейкум. Жакшысыздарбы? Амансыздарбы? Ассаламу алейкум. Ички салонду бир сыйра көргөзүп кетели. Мына лобовой таза экен. Потолок дагы орточо деңгээлде, спальный бар. Баасын канча дедиңиздер? 620 депсиздер. Болушу канча болот? Түшүп бересиздер. Мотору кайсы жеринде өзүнүн немеси бар? Сиздер билесиздер да эми. Кемчиликтери. Айып жок, иншалла. Только айдаш керек, иншалла. Мотор май жебет жакшы. Таптаза. 620 000 дейт, түшүп берет экен. Чалыңыздар, байлашыңыздар. Тоголокко болсо керек, менин оюмча. Дагы бир портерге көңүлүңүздөрдү бурайын. 98-жылкы, 2.5, баасы 570 000. Телефон номерлери бул жакта турат. Ал эми кош дөңгөлөктүү, арашкасы менен ушундай деңгээлде. Ички салонун көргөзө кетейин. Спальный бар, потолок жакшы, лобовой дагы таза, ички абалы сонун. Мотору кандай ага бунун? Мотору жакшы. Каяктан алып келдиңиз? Кара Кулжадан. О, Кара Кулжанын кайеринен? Алайкы жактанбы же? Кара Кочкор деген жерден алып келиптир. Портер, Кара Кулжаны титирет турган экен. 570 дейт. Канча кылып бересиз? Сүйлөшөбүз дейт. Чалыңыздар, байланышыңыздар, жакшы аласыздар. Урматтуу Тез Жарыя каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, бүгүн биз сиздерге 12-ноябрдан жекшемби күнү чыгарылышын Ош Чапалак унаа базарындагы Портер бирлердин жалпы баасы кандай болуп атат экенин билип бергенге аракет кылдым. Эгерде биздин чыгарылыш жаккан болсо, мага жакты белгисин калтырып, жакшы комментарий, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Кыргызстаныбызда тынччылык, аманчылык болсун. Дагы кийинки чыгарылыштардан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Дагы бир жолу ассалому алейкум.